Бізде бір нәрсе сүйіндіред, біз құмалықта әгішінеке қырғыз қалқы олсақ та өз үстін тіліз, өз үстін дениз, өз үстін салтығыз, өз үстін маданиятығыз бар. Қырғыз тілі демекші, мұна ақырқы кездерде қолымды күнал таңқы замына студиясы қырғыз тілін жандандыру бойынша қолғы алған, азыр кезектенде қырғыз тілді үйренілі түрмегіне берелі. Саламатсыздар бі, ұрматты көрармандар. Бүгін сіздер менен біз тура сөйле жана тура жазу бойынша қырғыз тілі сабақтарын улантабыз. Бүгін сіздер менен сөздің аяғы чы тывышы менен бүткен сөздерге с, з жана т тывышы менен уланган мүчөлөрдүң уланышында сөздөрдүн туура айтылышы жана туура жазылышына токтолобуз. Мисалы, сөздүн аягы чы менен бүткөн сөздөрдөн уч, ага учта деген сөздү ла мүчөсүн улай турган болсок, анда ушта, ушта деп сүйлөйбүз. Же болсо уч ушул эле сөзгө лам мүчөсүн алсак, колубуз менен бир нерсени ууштап ала турган болсок ушта деп сүйлөйбүз, бирок жазууда буга жол берилбейт. Анткени биз аларды учта деп жазышыбыз керек. Биз бул биринчи учур катарында алсак, сөздүн аягы ч тывышына т, с жана ч мүчөлөрүнүн т, с, ч мүчөлөрү менен башталган мүчөлөр уланганда ч тывышы дайыма ш тывышына өтүп кетет. Экинчи учурду карайлы. Ушул сөздөрдүн ичинде бизде бир өтө ката кетип жаткан сөз бар. Мисалы, коркунуч деген сөз бар. Албетте биз сүйлөгөндө ага луу мүчөсүн улаганда коркунуш ту деп сүйлөйбүз. Бирок жазганда биз аны коркунуч ту деп гана жазышыбыз керек. Сүйлөгөндө ч тывышы бул жердеги т мүчөсү менен ал шыга айланып өтүп кетет. Ушул эле сөзгө антоним катарында келип жүргөн бизде күлкүлүү деген сөз бар. Ага луу мүчөсүн улаганда күлкүлүү болот. Бирок жаштар аны кандай кылып өзгөртөт? Күлкүнүш түү деп колдонуп келет. Урматтуу көрөрмандар, күлкүнүш деген да сөз жок бизде. Күлкүнүч деген таптакыр мындай сөз жок. А күлкүнүш деп буга окшоштуруп айтуунун кажети жок. Бул эң эле ката сүйлөнгөн сөз. Демек сиз сүйлөгөндө биз аны күлкүнүштүү же күлкүмүштүү деп сүйлөбөстөн, биз күлкүлүү деп гана сүйлөшүбүз керек. Бул экинчи учуру. Үчүнчү учуру бул биздеги өттө шаар жерлеринде, жеңил бардык жерлерде кездешип жүргөн чач тарач деген сөздү карайлы. Чач тарач сүйлөгөндө биз аны чач тарач деп сүйлөчүбүз керек. Мына чач тарач. Сүйлөгөндө бул тывышты биз шыга айландырып сүйлөшүбүз керек. Жазганда ч тамгасы менен жазабыз. Биз аны туура жазабыз. Ортосуна сызыкча коюунун дагы кереги жок. Себеби сызыкча коюлбайт. Бул экөө тең маани берген кошмок сөз. Сөздөр маани берип турса, биз сиздер менен сабактардан өткөнбүз, эч качан ортосуна сызыкча келбейт. Эми чач тарач ага дагы мына ч менен башталган мүчөнү улай турган болсок, чач тарач ч дегенде биз бул жерин да ш кылып айтабыз. Бул учурду дагы ш кылып айтабыз. Чач тарач ч деп. Сүйлөгөндө адамдар чач тарач ч дешет. А жазганда келгенде чач тарач ч деп жазышыбыз керек. Урматтуу көрөрмандар, биз сөздүн аягы ч тывышы менен бүткөн сөздөргө т, с, ч тывышы менен башталган мүчөлөрдүн уланганда сөздүн аягындагы ч тывышы ш тывышына өзгөрүп айтыларына, а жазууда буга жол бербестигине токтолдук. Чач тарач ч деген сөздү эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Ошондой эле күлкүмүштүү деген сөз дагы жок экендигин унутпайлы. Ушуну менен сабагыбыз соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар.